Gün suuk, бирок талаадагы ири каналдарда иш кайнап жатат. Елонздорф каналы 17 километр. Талас Бакаята районундагы 2000ден ашуун гектарга суу жеткирет. Өткөн кылымдын 50-нчи жылдарында салынган канал акыркы жылдары 50-60% суу жоготуу менен пайдаланылчу. Тияктан 100 литр суу коёрсаң, 100 литрин 30 литр сору келет бага. Аткан жерге сиңпедет суу. Күн узаганда бууланып кетет да. Ал могу семет менен азыр суу шыр келет. Бул канал былтыр 400 километр бетондолсо, быйыл 1640 метр аралыгы бетондолууда. Белгилей кетсек, Таластагы бардык каналдардын иштеп жатканына алды 80 жылдай болуп калды. Жер арык болгондуктан суу жоготуу көп. Бирок 2 жылдан бери мамлекет тарабынан облустук каналдардын жакшыртууга айрыкча маани берилип жатат. Землени арык болчу берди, камыш толуп, баткак толуп, суу абдан кеч жылчы да. Эми мынакей быстрый ток кылып атырык. Кудайым буйруса эми эң жыл дыйкандарга жазалды мен. Суулар жакшы барат. Куйуп үтсөк буйруса жана каналы бар, айрыга бар 1 километр суу кешке коебуз. Облустун каналдары былтыр жалпы 5 километр аралык бетондолгон. Быйыл дагы 5 километр аралыгы бетондоо иши пландалган. Төмөн тамга каналынан 500 метр аралык ушундай бетон түрүндөгү каналга жазалды. Бакаята районунан Көлтүккө каналында дагы 600 метрдей аралык жазалды. Калининский каналы жазалды. Талас районунан Андаш каналы жазалды. Азыр дагы акыркы жумуштар жүрүп атат. Анан Манас районунан М1 деген каналыбыз ушундай бетон түрүндөгү каналдар жазалып атат буйрусу. Талас облусу боюнча 550 километр чоң каналдар бар, ал эми ички чарбалык каналдар 2000 чакырымды түзөт. 2 жылдан бери 100 миллион сомдон ашык каражат бөлүнүп, каналдар бетондолуп, тазаланып, иреттелип жатат. Жасалган аракеттер эмки суу катмалынын натыйжасын көрсөтөт дешет суу адистери. Эркинай Жумабекова, Салика Сариева, Элхан Арстанбеков, Алатау 24, Талас облусу.